Kalanın 145 yıllık marikesinin şanaminin diplomatlar arasında bilard oyunu boyunca meldeş öttü. Elçiler arasındagı bul turnir 3-cü jolu uyuşturuluda. Sporttuk işçara Kırgız dostluk kızmattaştığın bekemdögö bağıttalgan. Bugün katışkanı Dipkorps tarafından 16 elçisi geldi. Союз тараптан деле ошончолук адам ойноп атат азыр. Өзүр көргөндө бардыгы майын эмесин настроениясы жүрүш туруш абдан майрамды болуп атат да. Биз ушундай майрамдарды дагы улантып өткөзө беребиз. Элчилер арасында көп жылдан бери салтка айланган спорттук мелдештердин бири, бирок арада пандемия башталып, убактылуу токтоп калган. Игра проходит. Оюн кызыктуу өтүүдө. Биздин атаандаштар күчтүү ойной башташты. Ким жеңет, аны оюн соңунда билебиз. Эң негизгиси салтка айланган бильярд оюну өздү баштап алуу жана өз ара ынтымагыбызды бекемдеп, жумуштан тышкардагы мамилелерибизди жаңылоо болуп эсептелет. Ар улуттун башын кошкон бул турнир 10 жылда бир болот. Ал эми мелдеш жыл сайын өткөрүлмөкчү. Дипломаттардын жана ар улуттун диаспора өкүлдөрүнүн башын бириктирген бильярд оюну ден соолукка да пайдалуу болуп, моралдык эргүү жаратат дешет катышуучулар. Дипломаттардын бейформал жолугушуусу сонун өтүп жатат. Баарынын маанайы жакшы. Айрым маселелерди жөн гана сүйлөшүү жолу менен чечип алууга болот. Ошондой эле каалаган темада эркин маектешүүгө мүмкүнчүлүк жаралат. Ошол эле учурда ден соолугубузга дагы кам көрүүдөбүз. Биз албетте профессионал оюнчулардан эмеспиз, бирок жакшы ойногонго аракет кылуудабыз. Бул аянтча бизге дагы жагып жатат. Түркиянын элчилигинин атынан уюштуруучуларга ыраазычылык билдиребиз. Ал эми шаар тургундарын бүгүнкү майрамдар менен куттуктайбыз. Бейформал багыттагы спорттук мелдеш мындан ары жыл сайын уюштурулуп, достук кызматташтыгын өркүндөтүүгө дагы өбөлгө түзөт. Сара Гүлпулотова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.